Дүйнө эли өз жашаган мекенинде илдетке каршы аракеттерди көрүп, болгон мүмкүнчүлүктөрүн жумшап жаткан учур. COVID-19 вирусу чоң державалардын экономикасын кыйратты, чоң жоготууларды алып келип жатат. Айрым өлкөлөр бул илдеттен арылды, айрымдары күрөшүүдө. Бул мамлекеттерде кыргызстандыктар да жашайт. Биздин подкастта ар бир боордош коронавирус анын чет мамлекеттеги жашоосуна кандай таасир бергенин айтып берет. Булар итальянецтер деле башында отурбай ачкан, жайып алышты. Карантинге, изоляцияга калмаса балкондорун чыгып ырдап ачкан. Азыр уже элдин баарынын духу түштү. Силер өз өлкөбүзгө, элибизди сактап калалы десеңер, ар бир үйгө отуруш керек. Врачтар жетишпейт. Канча көчөдө көп жүрсөңөр, ошончо жайылтып атасыңар. Албетте, дүйнөнү каптаган коронавирус биз этибар албай жүргөн нерселерге назарды буруп, күнүмкү жашоого өзгөртүү киргизип койду. Мурда ушул колубузга деле мынчалык маани бербей келгенбиз. Эми болсо бир күндө канча жолу колумду жуудум, эшиктин туткаларын кармап алдымбы же жокпу, мен эмнени аткарбай калдым, эмнени өткөрүп идим деген суроолор менен жашап аткандай түр калтырат. Эми эмне болот деген түркүн суроолор менен жашап калган ар бир кыргызстандыктар коронавирус эмнелерди бергенин, кандай жыйынтык чыгарып жатканын ар бир подкасттан айтып көрөлү деп чечтик. Америка Кошмо Штаттары коронавирус жуктургандардын саны боюнча дүйнөдө алдыңкы сапка чыкты. Оору эң көп катталган Нью-Йорктун ооруканалары бейтаптарга толду. Дүйнөдөгү коронавирус жуктургандардын 5%дан көбү ушул шаарга тиешелүү экендиги айтылууда. Мындай көрүнүш башка штаттарда да бар. Өлкө кооптуу абалга туш болгондуктан АКШнын Сенаты менен Конгрессинин ортосунда узакка созулган жана көптөгөн катуу талаш тартыштардан кийин коронавируска каршы күрөшүү үчүн $2 триллион ашык каражат бөлүүгө мунаса табылды. Бул каражаттар Америкадагы жумушчуларды колдоого жана бизнести калыбына келтирүүгө жумшала тургандыгын New-York Times басылмасы жарыялады. Кошмо Штаттарда коронавирусту жуктургандардын саны дүйнөдө алдыңкы сапка чыгып 100 миңден ашкандан кийин кооптонуу ого бетер күчөдү. АКШнын улуттук саламаттык институттары деп аталган медициналык мекемесинде Санжарбек Кудайбердиев аттуу кыргызстандык илимпоз эмгектенет. Ал биоинформатика илимдеринин доктору. Аны менен интернет аркылуу баарлашып коронавирустун жайылышында АКШ эмнеден уттуруп койгондугун сурадык. Бул суроого менин жообум жок, мындай так жообум жок, бирок жооп барлардын жооптору деле азыркы учурда мындай бир баштан бир жыйынтыкка, кыска бир жыйынтыкка бармакчы эмес да. Муну баягы эпидемия бүткөндөн кийин изилдеп кыска бир жообун тапса табышаттыр. Азыр ойлоно турган башка зарыл темалар бар. Негизги тема мындан кийин эмне кылыш керек, анан айрыкча биз үчүн биз мындан кандай сабак чыгарышыбыз керек, ошол маселе. Андан сырткары бул жана уткуруш же утуш болуп дагы саналбайт да. Анткени ар бир мамлекеттин өзүнө жараша демографиясы жана география, улуттук саламаттык институттары деп аталат. Мен жугуштуу оорулар боюнча иштебейм, ал менин темам эмес. Ошон үчүн бул нерсе боюнча толугу менен көп маалымат азырынча бере албайм. Бирок АКШда негизи эле вирус менен күрөшүү боюнча медициналык эң маанилүү эки уюмдан бирөөсү болуп саналат. Президент Трамп пресс-брифингтерди берген сайын жанында чыккан доктор Антони Фаучи деген илимпоз мен иштеген уюмдун жугуштуу оорулар боюнча бөлүгүнүн башчысы болгон үчүн өлкөдөгү эң алдыңкы эпидемиолог болуп саналат. Ошентип АКШда COVID-19 вирусунан коргогон вакцина ыктыярчыларга биринчи жолу сайыла баштаганына 10 күндөн өттү. Сиэтл шаарындагы изилдөө борборунда 4 бейтап жаңы вакцинаны алышкан. Сыноого катышып жаткан ыктыярчыларга вакцина 2 жолу 28 күн аралыгында берилет. Кошмо Штаттарынын элинин жашоосу, өлкөнүн экономикасы, учурда кандай кырдаалга туш болгону боюнча ал жакта жашап иштеген дагы бир кыргызстандык Асан Акунов менен баарлаштык. Коронавирустун жайылышы менен Кыргызстанда эле эмес, Америкада да алгач азык-түлүккө болгон суроо талап жогорулап, эл дүрбөлөңгө түшкөн. Бирок азыр дейт Акунов, азыр паника болбой калды. Элдер бүт информацияга алышты. Мындан бир жума мурда абдан паника болуп, продукта калбай ушундай болуп атты эле. Азыр бирок паника болбой, элдер бир
тартипке келип калды. Магазинге барсаңыз 2-3 метр аралыкты сактап ушундай өчүртө турушат. Бардыгы үйдөн иштегенге өтүштү. Бирок ошол эле учурда 100 миңдеген адамдар жумушсуз калды, азыр үйдө отурат. Эртең эмне болоорун эч ким билбей атат. Акунов АКШдагы 5 эң чоң делген компаниялардын баалуу кагаздарынын баасы $1 триллион түшкөндүгүн белгиледи. Алар Apple, Facebook, Amazon, Google, Microsoft. Азыр АКШ өкмөтү эртерээк 2 ай мурда аракет кылбаганына барбаган иштеп атат. Анткени деген азыр токтотуу бир топ эле кыйын болуп калды. Бардыгы үйүндө отурса деле мындан бир 10 күн мурда жугузгандар эми тест кылып атышат. Марттын башында Америка коронавируска каршы вакцинага сыноо жүргүзө баштаган. Азыр бул ооруга дары жок. Илимпоздордун айтымдарына караганда бул дартка вакцина 8-18 айда белгилүү болушу мүмкүн. Ага чейин буларда азыр үйдө отуруудан башка эч нерсе кыла элек азыр. Эң гана эффективдүү жолу азыр үйдө отуруш керек. Вирусту жайылтууну токтотуш керек. АКШнын башка аракети жок. Бирок эми экономиканы колдоп, жумуш жоготкондорго жанагы бир айда $1000 чек жөнөтөбүз деп атат, бирок эми ал чындап келгенде өзгөчө абал жана түнкү убакытта коменданттык саат киргизилди. Эгерде жарандар талапка баш ийбесе, жоопкерчиликке тартылаарын катуу эскертүүдө. Асанбек Пазыл, Биринчи радио, Ош.